Азыр Кореянын базарына келдик. Бул жерде фрукты, овощи, үйгө керек нерсенин баары сатылат экен и баалары бир канчага арзан, чем магазинге караганда. Азыр көрөбүз, эмнелер бар экен, эмне кызыктар бар экен, көрөбүз. Бул жерде салаттар на развес, панчан деп коет. Острый баары: капуста, огурцы, анан дагы. Бул жерде мына көчөдө бышырылган тамактардын түрү. Бул тооктун эти, ар кандай түрдө бышырылыптыр, майга салып бышырылган. Бул бул тамактар болсо рисовая мука деп коет, күрүчтөн жасалган. Бул камыр кылып туруп, анан кийин ушинтип жасашат. Ар кандай түрдөгү бышырылган тамактар бул. А булар болсо салаттар. Баалары өзүңүздөр көргөндөй. А бул болсо мына бышырылган даяр тамактар экен, мынтип эттер менен ар кандай түрдө кооздолуп жасалган. Бул жерде коондарды дагы сатып атат. Ар бирдин бир штугу 15 000 вон, коондордун бир штугу 13 000 вон. Ар кандай түрү бар экен, э. Биз көргөн эмеспиз. Мына белый жыттан атабы? Жыты жок. Жыты жок болсо, анда невкусный да. Мындай түрү бар экен: сары, ак, мындай, еще кыла несколько видов. Бул коондор карлик коондор. Буларды арчыбай эле кабыгы менен жей берсе болот. Ичинде данектери да майда майда, данегин деле кошуп жей берсе болот. Ким жалкоо болсо. Бул жакта эмнелер бар экен? Помидор черри, жүзүм, киви, персик. Мынакей, сыйда шабдалы, ушул бир табагы 12 000 вон. Булардын жыты слабый экен бирок. Бул жерде фруктылар на развес жок да, ушундай же штуктап аласың, же болбосо ушундай Табактап чашкасы аласың. Табактап аласың. Бул жерде болсо бул кургатылган балыктар, мынакей. Бул балыктардын түрү кургатылган, ар кандай тамактарга, салаттарга кошуп дагы жей берсе болот. Ар обычный коро болот го. Кыш эле көрүп. Бир мешогу, ооба, шарик өрүк, бир мешогу 5 килограмм, 18 000 вон. Андай биринчи жолу көрүшүм. Кореянкалар күндөн аябай коркушат да. Күндөн болгон баардык способдор менен сактанышат. СПФ крем это обязательно коет. Андан тышкары булар, байкадык, эме, очки тагынбайт экен жайында, күн ысыгындачы. Мындай зонтиктерди тагып алышат. Ошон үчүн жай келди, уже зонтиктердин сезону башталат экен да. Зонтиктерди көтөрүп, күндөн коргонушат экен. Ар кандай түрү бар. 아, 그래요? 2만 원만 해주세요, 그럼. Бул чеснок сезон башталып калды азыр. Свежий чеснок деп атат. 2만 원이 많이 없죠. 이쪽 가지 지금 이쪽 걸 다 색하고 전화 왔어요. Бул жерде арчылган чесноктор бар экен, готовый уже. 뭐 Жакында пияз сезон башталат. Пияз, чеснок менен талаада иш кылгандар билет. Бул жакта жок, биздин мекендештер Катуураак сүйлөң. Портер сатып алып, портер менен ушинтип чеснокторду ташып берип, базарга таратып сатышат. Прибыльный бизнес экен, э?